Biz eme kayradan bizde çıdamsızlık menen kutup durgan ugarmandara kezek beribiz. Urmattuu ugarman kulak sizde. Alo, assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Hazekede sağlığınız jakşıbı? Kudayga şükür, kuday dep. Eki juma kere albay kaldım, taksırım, şoon üçün keçirim surayım. Allah razı olsun. Hazeke bizde eki sura var da. İyi. Birinci soruz, bu akordeon boyunca, biz akordeon oynuyoruz, anan biraz oğun çağırgan bir talantımız var da, Kuday Ergenç, oşol kanday olup kalat, anan ikinci soruz, bu halal industriyası oyunca da bizden jana sertifikat bergençe, oşol, men özü oşol sertifikatı oyunca ad isminde, anan sertifikat degen negizde bir kakoytta normalardın negizinde berilette, anan şariatta aram adal degen men tünümün boyunca bu sertifikat beru mümkün emes de, mo materialdık jaktan karaganda çe. Oşol ganda olup kalat, anan oşol ek surama jo berip koyosuz ba. Rahmat. Rahmat. Birinci soru akordeon boyunca, elbette alımdarıbız aspap, muzikal aspaptardı jaktırışkan emes, şonduktan бул да ошолордун катарына кошулат, ал эми овон боюнча эч кандай проблема жок, овонду каалаганда чыгара берет, анткени сөзсүз түрдө овондун бардыгында эле аккордеондун коштосун ырдоо керек деген түшүнүк жок. Ал эми халал индустрия боюнча албетте булардын сертифика эме стандарты бар. Албетте муну балким сиз маалыматыңыз, мен ойлоп атам, балким бир азыраак болгон себептен толук түшүнө албайт болсоңуз керек, сиз бул боюнча Мыктыбек Арстанбекке келип сурап көрсөңүз, ал сизге стандарттарды көрсөтүп, ошонун негизинде халал же харам деп айтып аткандыгын билет, анткени шарий атыбызда бул нерсе так белгиленген норматы бир тоо. Албетте эң негизги нерсе адамдын өзүнүн ишенимине дагы байланган жери бар. Ошондуктан сиз келип ошолор менен сүйлөшүп көрсөңүз, балким сизге алар сизди канааттандыра турган жоопту албетте берет деген үмүттөмүн. Угарман бар бизде, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Мен көлдөн чыгып аттым эле. Радиоңузду басаңдатып аласызбы? Үнү чыгып атат да, бияктан ыңгайсыз болот экен. Макул. Айтыңыз эми. Мындай суроом бар эле да. Кечинде сүт берген болбойт. Кечинде үйдөн чыккан шыпырындыны чыгарган болбойт, шыпырын тике койгон болбойт деген бир сөздөрдү угуп калчу электе, ошол туурабы? Же бул ширк болуп эсептелеби? Эч кандай ширк мерке эмес, эч кандай туура эмес. Сүттү деле кечинде берсе болот, башканы деле болот. Болгон эми ошол сүт тектерек суроо албай, караңгыда сурап, мусурду чыгарып, жанагы койчунун кызы кой бергенде ишкылат болуп түндө чыгып, анткени түндө чыккан адам ошол жанагы мусурду эч тастан төгүп кайра кайтат да, нара карак апарбайт деген сөз ошол себептен. Шыпыргыны тике койбойт деген, ошол шыпыргы тике турса учу кайрылып калып, шыпыргы ыңгайсыз болуп калат. Анан эми сүт деле азык окат, анан кечинде кетип барат, мындай бир чалын жыгылып сүт төгүп албасын, күндүз эле бассын эми деген маанын. Анын үстүнө ошол күн баткандан кийин жин шайтандардын жайылып чыккан учуру болгондо ошолор дагы мындай бир бутка чалынбасын деген мааниде айтылынган сөздөр. Чындыгында булардын ар биринин түбүндө тарбиялык мааниси бар. Ушул сөздөрдү сүннөт деп амал кылбай, ширк деп ишенбей эле жөн эле аткарган болсо, бул жамандык алып барбайт. Анткени бул этика, бул адеп, адеп ахлак деген маани. Угарман бар бизде, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракат. Кандай жакшы? Кудайга шүгүр, таксырым бар. Бир суроо бар да. Эй. Ама биздин дворда бир аял машинасын келип турду. Двордун кыргызчасы кандай? Биздин аймакта. Короодо, короодо. Короодо. Аймак деген район, ии. Анан ошол сиз сыяктар келип авто сурай берет экен эми кышында кыш болгондуктан жанагындай. Анан ал аял айтат, мени бербейм деп менден сурап атат да. Анан кийин бир күндө бир чүпүрөк карматтым да, машинамдын дөңгөлөктөрүн тазалагыла дедим деп баарды тазалап эме кылганга жыйын болсоң ошону берип коем дейт. Анан күнүгө мен келишиме деп сакаларды көтөрүп келип баары болуп турушат, ошентип машинамды тазалап анан ошол кылган эмгеге деп ошон жыйын болсоң берсем болобу деп сурап калды. Болот, эң туура бул деген жанагыдай. Сизден сурап бер дейт да, анан макул деп ошол аманат сизден сурап атам. Өзү сурай албайт экен да. Сурап бергениңиз жакшы болот, анткени
ayal kişi siz menen сүйлөшүп аткандан көрө, оз эки сүйлөшкөндөн көрө телефон менен же ушундай бир радиодон сүйлөшкөндө күнөөсү азыраак болот да. Анткени сүйүп калуу ыктымал азыраак болот үнү менен. Махрамдар, намахрамдар сүйлөшкөнгө болбойт да көп нерсе. Кандай болгон күндө дагы ошол машинесин жуудуруп тыйын төлөгөн бул жакшы, эч кандай аны зыян тийбейт. Балким тигилер дагы жөн эле сурай бербестен мындай иш кылганга үйрөтүп атып бир тууганыбыз, Алла кандан ыраазы болсун. Рахмат сизге. Угарманыбыз бар бизде. Алло. Алло, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах баракат. Аллах сен разы болсун. Рахмат, бир тууганым. Мындай бир суроом бар да. Ай. Мына бала төрөгөндөн кийин башка бирөөгө байып бактырып ушинтип атпайбы? И. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды төрөгөндө баккан энеси деп айтылат да. Ооба, Халима эне. Анан ошол мезгилде неше эптен бактырды эле пайгамбарыбызды деген суроо бар да. Анан экинчи суроо. Бул кредит боюнчачы. Кээ бир эле таксырларды эле алып алган кредиттечи болот тигибу деп анан ушуну тактап айтып берсеңиз, ушул Алла Тааладан аят барбы же пайгамбардан хадис барбы, кредитти алган барамбы экен же берген арамбы деген ушул тактаманы ушуну тактап суроо алалы дегенсизби? Рахмат бир тууганым. Алла ыраазы болсун. Кредит арам, бул деген сүткорлук, бул жөнүндө Куран-ы Каримде айтылат, ачык эле айтылган. Сүткорлук арам, эч кандай адал жери жок. Куранда бар бул. Ал эми жанагы пайгамбарыбыз эмне үчүн Халима Саадияга бактырган дегениңиз, шаар жериндеги арабтарда да ушундай болгон, балдар таза араб тилин сүйлөгөндү үйрөнсүн жана таза абада таза сүт ичип айыл жеринде чоңоюп келсин деп атайын айыл жериндеги жакшы адамдарга багууга берген балдар. Анткени шаарда аба ырайы бузулат, шаарда деген мындай аба ырайы дейм да, жанагындай аба булганышыраак болот, эл көп жашайт, анан шаарда алдамчылык көп болот, ошолордун баарын алыс болуп айылдан чоңоюп келсин деген маани. Бул биздин кыргыз элинде да бар, бул жанагы чоң ата чең энесинде жүрүп келсин, атасынын апасында жүрүп келсин деп айылга жөнөткөн ошол айылдык бир нукура таза тарбияны берет деген таризде, мына ошондой таризде пайгамбар алейхиссаламды ошол Халима Саадияга багууга беришкен. Угарманыбыз бар биздин, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр, рахмат. Мен сизге эки суроом бар эле. Айтыңыз. Менин үч балам бар, бир кызым, эки балам. Анан убагында билбей акыйкасын берген эмесмин да, анан эми кийин берип койсом деле болобу? Чоң кызым 6га чыгып калды. Анан андан кийинки суроом ипотекага үй алып алган болчумун мен. Ошол эми туура эмес болуп калды да эми. Төлөп бүттүңүзбү? Жок, төлөп бүтө элекмин, кудай буюрса быйыл бүтөм. Болдубу? Ошол суроом. Рахмат. Албетте, ипотека эгерде кредиттик тартипте болсо албетте бул арам, жакшы эмес. Эми сиз баштап алыпсыз, бүтүрүңүз, мындан кийин мындай кылбаңыз. Урматтуу бир тууганым, тоба кылыңыз. Ал эми балдарыңызга акыйканы качан берсеңиз да кеч эмес, иншаалла ошол утур тапканда бирден бирин акыйка кыла берсеңиз баардыгы кутулат. Акыйка деген бул жентек той. İnşallah al жакшы жаман эмес, inşallah. Боло берет. Бала 6га, 7га, 10га, 15га чыга эмес. Бала чоңой атанасы өтүп кетип, өзүнүн акыйка болбой калган болсо, өзүнүн акыйкасын деле берсе жарай берет. Дагы бир угарманыбыз бар, кулак сизде. Оо, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракат. Менде мындай суроо да, азыр мына шаар жергезинде көп эле жерлерде мен өзүм чардашем. Азыр жана тоноочулук, карачылык дегендер көбөйүп кетпедиби? Ошолор азыр ачык эле адамдар үйүндө, үй ээси үйүндө уктап атса деле түндө эле кирип баратат да. Ошолор кирип келгенде кокустан жатайын өлтүрүп койсо эч нерсе болбойбу? Аларды кандай чара колдонот дейт аларга? Сурайын деген, ал мусулман күнө болбойбу деген. Албетте мыйзам жүзүндө деле буга уруксат берилет болуш керек мамлекеттик мыйзамдарда. Шарият боюнча өзүнүн жанын, өзүнүн авейрин, өзүнүн малын тосуп калып өлгөн адам шейит болот. Эгерде ошол үйүңүзгө уктап аткан эшикти бекитип койгондо болбой эле бастырып кирген болсо, шарият боюнча сиз өзүңүздү коргонуп, өзүңүздүн малыңызды коргоп калсаңыз, ошондон тиги жапа чегип кала турган болсо, сиз күнөөкөр болбойсуз. Мыйзам дагы ушуну айтат деп мен ойлойм, иншаалла. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Чубак ажы, мен эки суроо менен кайрылдым эле. Кош.
Kuyum sakal koy de sakal koydurdum ile kaynağım men koy bayatıp silerge emne jok dep turaman al salsaktı de koyup jürürse anan ekinci sorom bul kaynağanız kuyum... erkek kişi mi ayal kişi mi erkek kişi özün sakalı çıkpay ekin jok bekan özü koy boyutta an ukpasın peygamber anan... koyu versin jakşına kaygılıp koysun bitte törbesin anan ekinci sorom kuyum birinci topta oyun var anan namaz okuyun de parket kılat birok kanga tanu aytanan telefonga men özüm yazdırıp naushnik menen ukturuп чаттатып атам ошентип чаттап окуса боло же кантип окутсам болот ошону болот болот аболду кандай болбосун ошол эсеп чаттап алган болсо сизге рахмат ошол күйөөңүздүн сүннөттү карманып намаз окуганга аракет кылып атканына себеп болуп атканыңызга канем аялдын баары сизде болсо Аллах ыраазы болсун сизден Кудай таалам ар бир кылган кызматыңызга жакшылык берсин бардык дубаларыңыз кабыл болсун сиздин кылганыңыз эң туура Кудайым сизге күч кубат берсин амин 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 угарманыбыз бар дагы угарман салам алейкум алейкум ассалам ва рахматуллах баракату сурабатты бизде бир суроо бар эле мен биринчи турмушум менен неме болуп ажырашып кетип эки балам бар да анчы таксырым турмушум дегенди көбүнчө аялдар сүйлөйт да эркектер биринчи аялым деп айтыңыз эле биринчи турмушум деген аялдардык биринчи аялым анан экинчи бир кызы менен аял алганмын анан уже төрт балам бар анан биринчиси менен кайра жарашабыз деп балдары менен катташабыз да анан жарашып алып ага баякындай күнүгө бара албайм деп мындай договорлошуп алып алса болобу болбойбу деп ошентип болот экинчи аялыңыз макул болобу экен экинчи аялым макул болот алган аялым билбейт да болот болот анткени балдар жетим калбасын болот ошондо балдарды жети балабыз бар общий ошондо экөөбүз анан баардыгын жакшычылап карайбыз болобу болбойбу болот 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 Алла ыраазы болсун. Рахмат. Балдар жетим калбас. Туура пикирге келгенсиз таксырым. Тиги кыз дагы тыштап агыла, тиги сырттан келген кыз дагы андай жакшы карагыла. Ошентип эле Алла ыраазы болсун. Дагы угарман бар бизде. Угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум, урматтуу чоңсуз. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кулак сизде. Устаз, төрт сурооңуз бар да. Тамак, адал тамак дегенде исламда эң биринчи адал тамакка маани берилет эмеспи? Ошондо тамактын курамы эсептелип карап алып же табуу жолдору дагы киреби? мисалы уурдап тоноп ар кандай жол менен табышпайбы экинчиси динибизде мындай көрсөтүп жүргөн маркумдарга үч ийлик жети ийлик бар го кырк ийлик деп ошого арнап союлган малдардын этин жесе болобу же булай кылабы үчүнчүсү малды союу дегенде бисмиллага аллаху акбар деп союет го бисмилля деген сөз жакшы да бирок ниетинде арбакка мазарга арнап же ушундай ноорузга арнап союгон адамдар болот да алардын эти кандай болуп калат анан төртүнчүсү айрымдар ушу мал кокустуу өлүп калса көбүнчө айыл жерлерин угуп калабыз да эми ырытмак билек деп же колбаса цехтерге ушундай берип коет да өзү жебейт бирок башкаларга берип койсо кандай болот чоң рахмат рахмат биздин активдүү угарманыбыз бир тууганыбыз Кудай таалам чың ден соолук берсин тилеген тилектерин кабыл кылсын бир тууганыбыз дайыма өтө актуалдуу суроолорду берип бизди дайыма абалдан чыгарып турат тамак аш адал экендиги анын курамы менен гана чектелбейт балким табуу жолу дагы эсептелет эгерде уурдап келип жесеңиз бул арам харамун лизатихи харамун лигайрихи деп экиге бөлүнөт лизатихи деген туруш турпаты менен арам эми лигайрихи деген өзү туруш турпаты арам эмес бирок табылган жол арам деп экөө тең эле бирдей арам мисалы үчүн бирөө уурдап келип тамак жей турган болсо ошол арам тамак жегенде эле дубасы кабыл болбойт демек жана адал тамак жеп атса эле ошол курам адал болгон болсо эле адал деген сөз туура эмес балким каяктан келген кандай мээнет менен келген уурдалган эмеспи мародерлук кылынган эмеспи коррупция кылынган эмеспи паракорлук болгон эмеспи деген суроого дагы албетте жооп берүү керек болот анан маркумдарга жанагы жетилик үчтүк кырктык деген расмилер өткөрүлүп жүрөт ошондо тамак жесе болот албетте бул тамактар макруу үчтүк жанагы адам караш деп коет маркум көмүлгөнгө чейинкиси бул макруу тахримиге чейин барып такалат ал эми кырктык дегени башка дегени булар бидат анан ошо бидатка союлган малды арам деп айтыш кыйыныраак бирок булар деле макрудон бош калбайт урматтуу бир тууганым анан жанагы мал союп атканда
Bismillahi Allahu Akbar деп сойлуган адалы болот. Бирок ошол эле учурда арбактан ыраазылык үчүн деп, же бир Нооруз майрамы үчүн деп, же болбосо башка бир нерсе үчүн деп, жанагы Алланын өзүнүн ыраазылык үчүн дегенден башка нерсе айтылып же ниет кылынып калса, мал арам болуп калат. Мисалы үчүн мазарга барып мал соёбуз, кан чыгарабыз дегенде, ошол мазарга арнап сое турган болсо, мал бул жанагы бисмилледе айтылганды гана карабастан урматтуу бир турган арам болуп калат. Мал дайыма ошол бул ибадат Кудайдын ыраазылыгы үчүн гана Бисмиллахи Аллаху акбар деп союлууга тийиш болот. Анан кокустан өлүп калган малды колбасын секапар өткөрүп берген, чучук жандасаган, колбаса жасаган сектор өткөрүп берген, бул да арам нерсе, муну итке гана салып берүү керек. Арам адам өлгөн, арам өлгөн малды жегенге бул өткөргөнгө болбойт. Мен жебесем болду да башка өткөзүп берем дегендер, булардын ошондон тапкан акчасы да арам. Ошол арам малды өзү жеген жок, бирок ошону өткөрүп анан акчасын жеп атканда ошол арам малдын өзүн жегенде эле күнөөгө бата берет, дубасы кабыл болбойт. Кудайым ошондой шермен деле таттасын. Урматтуу бир туугандар, биз түз эфирдебиз. Бизге 0312 менен 06 телефондоруна кайрылат. Ошондой эле Бишкектегилер бизди 88.5 чыштыгынан Ош Жалалабадта 95.3 чыштыгынан, анткени Ош Жалалабад угармандар кээде таппай атабыз Марал FM деп айтып калышат. Ош Жалалабаддагы туугандарга айтып коюңуздар. 95.3 чыштыгында биз барбыз. Ал эми Ысык Көлдө 105.5, Таласта 106.1, Нарында 106.3 жана Баткенде 105-чи чыштыктан бизди уга аласыздар урматтуу бир туугандар. Азыр биздин угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум. Ассалам, рахматуллах, баракат. Демек күпчи деген адалды мы? Күпчи чыгат экен. Анан биз бутунда адал эмес жанагы мечиттин сүрөтүн тартып жана мусулманча жазылып калыптыр да астынача. Ошол адал болобу? Кук ши деген сөз ошол кургатып коюлган тамак деген сөз. Ысык сууга салсаңыз жеп эле, илгери жана кыргыздын жана катырмасындай эле окат да булчу. Анан ошол калама катырмасындай жана жупкасындай окат экен. Пышырып коесуз, кургатып коесуз, сууга салсаңыз жеп кетчүдө. Ошол эгерде адал азыктар нерсеси адал болуп, арам тамактар болсо арам болуп калат. Бул ошол анын составына гана таандык болуп эсептелет. Кошулган эт жана башкалардын баарын тактап кароо керек. Анан аты күксүй болгончо эле бардык арам же бардык адал деп айтканга шарият ага жол бербейт урматтуу бир тууганым. Угарман бар бизде, угарман. Ассалому алейкум, ажеке, кандайсыз? Алейкум ассалам, рахматуллах, баракат. Кудайга шүгүр, таксырым, рахмат. Насип кылып тур, 40 мүнөттөн бери уже ал кисиге азыр араң жеткенме сүйүнүп атам биринчи эле. Рахмат, таксырым, Аллах ыраазы болсун. Кай жактан чыгып турасыз бизге? Мен өзү шаарда азыр, ажеке, шаарда объездде кетип атам. Эки чоң суроо бар да, мен үчүнчү, ажеке, мындай коомчулукка деле пайда деп ойлойм. Моу жакын арада моундай болуп атат да, жанагы атасы өлүп, жанагы жаш балдары калат го, ажеке, биринчи класс болобу, бешинчи класс болобу. Бүгүнкү күндө ажеке чын бетке айткан, түз айткан бизде молдекелерди айта албай аксакалдар барбы, ким бар ошол жерде барып тамагын жеп кетип атат да, чын айтканда ажеке. Ушул жөнүндө сиз эми катуу бетке айтпасаңыз, биздин бүгүнкү күндө чын айтканда 95-90% молдолору бетке айта албай, өздөрү кошулуп жеп тыйбай ошонун башында отуруп алып атат. Биринчи суроо ажеке. Экинчи суроо, анан баягы чоң тойлорго барып калабыз да эми ажеке, эттерди тартат. Жылкынын эти, жанагы уйдун эти, койдун эти, анан сурай албайбыз да ажеке, бул адалбы кандай депчи? Ошол жерде отуруп жейбиз, ошо кандай болуп калат? Анан үчүнчү маселе, жанагы соткадан биз жана сиздин бир сөз баягы карыз алабыз го ажеке, жанагы кийин 5 сом кошуп беребиз. Ошону арам деп чыгып атат, анан кээ бирөө боло берет дейт да, ушу үч эле суроо ажеке, рахмат. Рахмат бир тууганым, сапарыңыз байсалдуу болсун. Соткага жанагы единица бирдикти карызга алган бул арам эмес, адал. Эч кандай зыяны жок, тартиби жок. Аны кээ бирөөлөр түшүнбөгөндөр айта берет. Бул жанагы единицанын баста 10 сом эме 17 салсаңыз сизге 12 сом дейт. Бул айырмасы жок, анткени нак алсаң ушундай, карыз алсаң мындай деген эки башка баа деген эле сөз. Андан эч кандай бөйрөктө ширак чыгаруунун кереги жок. Анан той тамашага барганда сиз ишенип барыңыз. Анан тамагы шектүү болуп кала турганга өзүңүз барбаңыз сиз. Ошондуктан сиз аракет кылып колуңуздан келишинче ошол кимдин тоюна баратам деген пикирди ойлонсоңуз, ошондон иншаалла маселе туура чыгат. Эгерде шектене турган, өзүңүз билбей турган, сизди чакырып бирок урматтабай турган бирөө болсо, анда шектенгенден мурда барбай эле коюш керек. Эгерде бара турган болсоңуз, анда аны кадимкиде жей бересиз, анткени сиз тандап туруп баргансыз.
Atası ölüp yetim kalgan baldarın düğünde jegen tamak aram, çocukun etin jegende günökör bolot. Bular bale jesin, başın jesin dep aytatılam. Anткени men bilem kebir faktlar var. Oşentip yetim kalgan baldarın akırkı bir mıdırın jep koyuşup, anan bular gede karız alıp soyup koyuşup, oşol baldar anan tamak töreye albay, mektepke baralbay. Kadimkide mektepke but kiyimi jok bolup, sumkası jok bolup, üyünde kömürü jok bolup, üyüşüp kalıp alemes oorup ölüp kalgan uçurlar dagı var. Oşol jegen öltürdü. Ayılda aksakaldar, tın bolgondor, balası Moskva'da işte bu tıyıncın ötkündür, bitleri jıltırak bolgondor, adam ölügünde gelip kuzgunda yol oltırıp alıp, emne soyosun, mal soyosun, semzirek soy, namus bu sen ap gelip beri özün sen. Ap gelip şunukun cegisi gelip. Bunlar gaytavuz baleyeni cegile, başınar da cegile de gaytavuz. Yani bu kızga olgun çıkınçılık, elge olgun çıkınçılık, cütka olgun çıkınçılık. Uşintip cürüp tuğganı var, öltürücün. Namus da oltırıp tuğganların öltürüp algandar var. Ayıl aksakal olup, tör döptürüp, gedem ol dekeler, koş болат урматты бир туугандар үчүлүк деген жетилик деген бул жок шариатта жок эгерде жанагы маркум көмүрлүктө жеген тамак бул арам урматты бир туугандар өтө этият болушуңуз айрыкча жетимдердикин жеген бул таптакыр шарият тыюу салган ошол жетимдин акысын жеген Куран-ы Каримде пайгамбар носуяттарында жетимдин акысы жегендеги жөн өтө көп айтылат бул тозоктун отун жегенге барабар ошондуктан уялыш керек урматтуу молдекелер айткыла ырыскы Кудайдан антип маркум өлгөндө айрыкча жетим балдардыкын мал сойдуруп жеген таптакыр бул туура кайра жардам берүүнүн ордуна аларды шөндүрүп сүзүп отургузуп, аларды таптакыр банкрот кылып, аларды көчөгө калтырып, дырдай жылаңач кылып, жерге отургузуп кеткен бул таптакыр туура эмес. Инсаптуулукка туура келбейт. Мындай адамдар аксакал болгонго татыктуу эмес. Аксакал бол төргө отурганга татыктуу эмес. Ал эмес салам айтканга жарыбай турган адамдар. Адам деп айтканга барбай турган акмактар деп айтсак туура болот. Кудайым ушундан сактасын. Кудайым шерменде кылбасын. Кудайым шерменде кылбасын. Daha bir uğarmanınız var, uğarman kulak sizde. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. 5 yıl daha kayrılatam, bağcana kreditleri boyunca siz bulursat. Bu anda adası kredit aldık. Anan giyin 300 bin giyin kredit, prosesini 400 bin bulursat da. Şunu zekettin bergende prosesini koşu hesaptel beririz mi kanlı olur? Yok. Bir, birinci sıra. Anan ikinci sıra şu şunday karızda oturup anan giyin soğuktu işleri kılganda Allah talamında karızda olan adam soğuk kavul olma ettik o. Karızdı birinci kutluğu alıp giyin soğuktu iş kılış kere. Yani kendim oyundağı millet birinci karızdan kutluğu olur. Karızdan kutulsun andan giyin ara soğuktu versin. Elemez karızı var adam zekat vermeyin. Misal üçün bir ödün 1000 dolar karız alsanız. Hani özünüzün 10 bin dolar açacağınız bu son 1000 dolardan beriz. Hani özünüzün takır akçanız yok bul. Bir ödün karız alsanız al bir ödün akçasında kan zekat vermeye geliniz. Ошондуктан карызы барлар той кылганды, бий кылганды, бирөөгө жакшылык кылган эмес, өзүнө жакшылык карызынан кутулсун, андан кийин гана жакшылык кылган аракетинде болсун деп айтар элек биз, урматтуу бир тууганым. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум ажака. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Менин суроом мындай эле. Бир жакыныга адамдар муктаж болгондон, карызга сурагандан бир азыраак кыйын бердим эле. Ай, карызга. Карызга кайтып алышымда мен кийин билип калдым, ошол мага кайтып кайтарып берген акчаны кумар ойноп ошодон пайда таап анан мага берген экен. Мен аны кийинчерээк угуп калдым, бул маселе кандай болуш, сизден сурап коеюн деген ниетимде. Кумар оюну арам, анда тапкан акчасы арам, бирок сиз алып аткан акча сиз үчүн адал акча, анткени ал сиздин акчаңыз. Саны изилдегенге сураштырганга милдеттүү эмес, урматтуу бир тууган. Эгерде сизге келип туруп ушул кумардан таптым десе, анда коюмаң адал акча таап берди айткан укугуңуз бар. А бирок антип айтпаган учурда сиз ага жакшы күмөн кыласыз, эч кандай сизге иншалла зыян тийбейт деген үмүттөбүз. Кудай таалам шерменде кылбасын. Угарман бар бизде, угарман кулак сизде. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум деп салам айтсаңызчы бир тууганым. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Мен эки суроом бар эле сизге. Мен биринчиси жанагы кудай өткөрүү боюнча түлөө түлөө ошол боюнча ошо кудай өткөргөн адам түлөө берген адам өзү жей берсе болобу деп жей берет жей берет жебеген жанагы ажыга барганда жанагыдай жинаят кылып койгондо сойгон штрафка сойгон малдан жебейт ал эми түлөөдөн жей берет тоюшунча эле боло берет экинчи сурооңуз үзүлүп калды экинчи суроого кайрадан чыгат деген үмүттөмүн биздин дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Мен мындай суроом бар эле сизде. Жанагы жаназа окулуп атпайбы? Жаназа, ошол илгери мен бала кезде угуп калчу элем, жаназа алып аткандан мындай так ченеми болобу же өлү ээси бергенди гана алса болобу?
Cenazanı bekar okugan soğukçu olur. Anan birok ölüge sen murmat kılışın çoğukup verdi. Koy bin lira razı olsun. Barakanda moldekada bata dua kılıp koysun de. Çöntöğünü tıyınsa sal özün ıhtiyarı. İhtiyarı. A birok mıncak çevresinde aytkan anatan kursu başka neresi bol ötel uyat neresi. Oşunda. Irazı olup bergen nala öğret. Bergen kulağa çakıptır. Anan tuğra o salgındağa çakıptır. Daha bir uğarmanımız var. Uğarman kulak sizde. Assalamu alaikum çoğal ustaz. Aleyküm assalam ve rahmatullah barakatuh. Kanda işte sabahınız kakşır. Ayağa şükür taksırım rahmat. Ben Asan Acın'ın işte Kanyek bulam. Kanyek Muzaman'sı bu de soğuklarınız kakşır. Kudaya şükür Kanyek Muzaman. Ömürünüz tuzun olsun. Amin amin amin. Bala çıkın hastan çıkıyor. Allah bereket versin. Rahmat rahmat. Rahmat taksırım. Ben sizce dönerle sıralım çok sıkıyor. Rahatsızlık bildirin degen. Allah razı olsun sizce. Rahmat Kanyek Muzaman. Eskiden orvan. Ben yaş kezinden beri bilim. Ali Mes Kanyek Muzaman. O şol üylen uatkanda, ortağa tüşüp, kudağa tüşüp barganda bilim. Çındığında şol uakta. Azremi bundaki Balpayağan Bayviçe olup, çoğun kişi oluşu, balaçaka tarbiye alıp, tıngıt kürü, çındığın durmatı bir tuğandar, eğer de kızların arğa güye gelip kalsa, al jardı olgun bolsa, anı jardekinde çambağla, eğer de oşonun imanı olup, anın oşonday bir namazı olup, anan jaşoğu degen plandarı olup durgan bolsa, kızların arı bir lantkeni, atanın dünyası balağa dünya olup berbeyt. Na oşol, Kanyek Mırza ülüngün uakta, Kanyek Mırza mağın kapı ol oşol uakta, Kanyek Mırza'nın giyip durgan giyiminen başka, anan oşol namazından başka hiç nesesi yok, razı Kudayağa şükür. Maşinesi var, Kudayağa şükür, bala çakasın jakşı bağı atat, baldarın jakşı mekteplerden, atayın okutu atat presyüzü mekteplerden. Demek mesele oşol, Peygamber'in hadisine gelip takalat, eğer de sizlerden kızınlarının kolun cücü sürap gelse, eğer de dini sizlerden razı kılat urgan bolsa bergile, öküm böysin öyle. Şunda öyle, ayal kişiye de, kızlarga da güyüge tüşüp arganda da, oşol Allah'ın dindarlığına birinci karaş gerek, oşunda inşallah bardığı jakşı olat. Anan, düğün var bu, yok bu, tıyının var bu, yok bu deyip surağanda, anda mesele kıyım болып калат. Кандайбек мырза, кудай талам ден соолук бер шундай эле. Бардык бир туугандарга, бардык угуп аткандарга сапарда жолдо кетип атып, же таксиде клиентин күтүп атып, кардарын кечиресиз деп, биз орусча сүйлөйбүз, сүйлөгөн адатыбыз бар эле. Өзүнүн кардарларын күтүп аткан ошондой эле, жөн эле үйүндө олтуруп, малды карап келип угуп аткан бир туугандарындагы бардыгынын тилектерин кудай талам кабыл кылсын деп тилейбиз. Биздин угарманыбыз бар. Угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум жогору. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Çuvağacı mende bir soru var bile size. Aydınız. Ben bundaydı, 5 yıl murun, yıl murun Rusya'da geleceğine közgür onun. Gelinçeğim zına kılıp koydu lan onda bir yaş balabın ence. Hmm. Anam benim gelip, Kırıstan'a gelip, üylenip başka kaçı. Balalı oldu. Hem al gelinçeğim gelip al, hem ben senin benim yaşayım deyip, hızı çuz alıp. Andında üç balam var da birinci gelinçeyimde. İyi. Hem al ballarım gelip alıp ortağa düşüp. Bizimle de yaşayalım derimde. Bana hem bunu hazır kalan gelinçeyim ağabeyin olaydı. Şunu anda çetsem bulut. Yaşanızda etelemem baldar var da lan akkan akkan sonra çığlık boyan çapkandan tak kalbet oşundan geçiriniz taksırım açığınızı da bir açığınızı bizge veriniz dağı baldar çetim kılbanız adaşkan avucu kaytı yürün tapkan son degen söz var anan hazırlıkça yaşavatkan ayalınızda akıl estüylü kılsın üç balanı küçüge kaltırvasın elbette bu hazırayım oşunda oşol ikinci ayalınız oşunda çınlığı da bir mihervan ayal bulgun bulut oşunda açındır vaytınız men öyleyim ayalınızda kuday talam insaf beret cakşı adam İnşallah. Şöyle yüzünü baldarını oylasın. Baldar cihetim kalmasın. Siz ağa makul bulunuz. Ayet edelim ben. Makul bulunuz. Ayağınız inşallah gönül dediğim fikir demin. Ugarman var bizde. Ugarman kulak sizde. Sağ olasın. Aleyküm selam. Namaz okuyatken de attakiyat okuyduk mu? Attakiyat okuyduk. Sana tümün ötür kod. Tura. Tura. Bir yol kötürgünen geç kere kolun kötürüp çürüver bergen bu makru. Anan aram de fikkaydani de. Lemi kolun bir yol kötürüp aşkadu an la degen de çıpalak benen atı yoktu bügüp orton kol menen baş parmakta biriktir şekekçe kılıp sövmeydi kötürüp an aşkadu an la degen de kötürüp ilaha illa degen de kayara çürüp oşol boydan kaltırsa bir yolu. Buna hoşu sünnet bulut. Urmatta bir tuğanım. Alemandan başka çakalı kötürgün anda ki ahli hadiste aytılınatta ahli hadislerde kötürgün için al tuğra mesleğen imam fenari için tuğaydı özünün kitabında. Urmatta bir tuğanım. Daha bir uğarman var bizde. Uğarman kulak sizde. Selamünaleyküm.
Aleyküm assalam ve rahmatullah berekatuh. Biz de ilk soru var mı bizde de? İyi, aydınız. Birincisi, o, bizim gelince yüzse. İyi. Şimdi barikos şartta tamırı şişipçe. Hı. Ama nasıl oturu oku atadır namazıca. Turu oksa koyu kutu öken. Oşo açıp boru odat deyip de lan oturu oku anlayma oladı. Bolot, bolot. Lan doktorlar görünsün, hareket kılınız. Gösötürü doktorga. Oturu oksa bolot. Hı. İkincisi olsa mı o bizim cümüşte burada avans alçıyız da. Hı. Aylıktın başında göz cümüş anan akır hazır olsa kredini kaçışka deyip beri odat da. İyi. 70% keçeyin alsanlar bolot bırak. Процент акча кармап калып турат экен да. Ошол айлыгыбыз өзүнүн жүрүп турган айлыгыбызданчы. Кантип акча кармап калат экен? Ошол берот 70% мисалы Демирбанк кармап калат экен да өзүчө. Жок, канда 70% кармап калат Демирбанк? Ошол 70%га чейин биздин айлыктан бизге бере алат экен да өзү банкчы, бирок түшүндүм анан. Ошо кызматтан канчалык калат экен? 200 сом дейт. Eğer 200 som alıp procentinde karabaydı, 200 som ile alıp kalıp oldu he? Evet, alıp kalıp. Ziyan tiveydi, süt korluğu emez. Süt korluğu emez, bunu öğretti. Kızmak Allah razı olsun. Rahmat, baktılı oğlunuz, Kuday Talam kelinçeğinizde şifa versin. Hürmat Tübürtü Hanım, da uğarman var, uğarman kulak sizde. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu rahmatullah barakatuh. Ben bir sorum var ile, darıgerler boyunca. Darıgerler hazır, cenağı uğurlularla operasyon yasağında. Кошумча акча талап кылып атышпайбы, 10 миң сом бересиң, 8 миң сом бересиң деп, наркозго 1000 сом деп ошол боюнча кандай болот? Алар айлыкка иштеп атышат да, бюджеттен айлык алып атышат. Анан ошол операциянын акчасын төлөй ала тургандар бар, төлөй албай тургандар бар, ошол жөнүндө сурайын дедим, эле кандай болот? Албетте, айлык алган дарыгер болсо айлыгын иштеш керек, анан ошондон сырткары акча талап кылгандыгы бул жакшы эмес. Бирок жакшы эмес деп аларга күнөөкөрлүк коюлбайм, анткени бизде аларга берилип аткан жалыгына айлык акча дагы чеке жылытпаган болгон себептен аларды күнөөлөш да кыйын. Ошондуктан мен айта турган нерсе, дарыгерлер колдон келишинче ошол колунан келгендерден акча алса дагы, колунан келбегендерден акча албай ошолорго кайрымдуулук кылган жакшы деп айтат элем, анткени дарыгердин дагы бала чакасы бар. Алардын айлыгын бардыгыбыз билебиз, алардын шарттары жакшы эмес, анткени бизде ошол медицинага көп көңүл бурулбай калгандыгы белгилүү. Мисалы үчүн кечээ мен Жалал-абадка барып, давлением көтөрүлүп кетип, Жалал-абад ооруканасына барсам, ошол обул ооруканада шаардык бир айтор абал өтө начар да, бир 30-жылдардагы имарат иштеп атышат. Мен карап отуруп кадимкидей зээним кейиди. Анан бизде хан сарайлар барган сайын чоңоет, бирок ооруканалар ошол бойдон турат. Ошондуктан мен дарыгерлерди көп күнөөлөгүм келбейт эле. Ошондуктан урматтуу бир туугандарым, дарыгерлер силер дагы ошол кыйналып тургандарды кыйнабасаңар, ал эми калгандар өздөрү көңүлүнөн чыгарып берсен алсаңар мен макул деп айткан болор элем. Албетте мамлекет иштейт, бирок мамлекет берген айлык акча булар аз болуп атпайбы деп мен жүйө кармайт элем. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Мен бир суроом бар эле. Эй. Биз эми мисалы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сөзүндө бизге үмөттөрүн айткан сөзүндө баягы тууганчылыкты бекем кармагыла депчи. Ооба. Андан кийин биз эми тууганчылыкты бекем кармайлы дегенде эле баягы той тамашага аралашып кетип, ибадаттарыбыздан деле калып кетебиз, анан жүрөктөрүбүз деле баягы эки жака аралашып отура бербегиле деп да айтып келген да. Ооба. Анан жүрөктөрүңөр кошо аралашып калат деген хадистер келген го. Эми анан мисалы анан кийин каражаттарыбыз деле мисалы ар бир тойго мынчадан деп эле артынан кошо жүрүп эле той менен болуп эле калат экенбиз да, туугандар менен аралашкандачы. Анан эми биз ошондо кандай кантип катышсак болот, мисалы туугандарым бизге мисалы өтө эле оорчулук эле келип калат экен да. Аябай бизди аябай ойлондурат да. Эми барбай калгандачы, акча таппай же бир нерсе болуп барбай калганда эми тууганчылыктан үзүлүп калдымбы деп дагы калып каласың, же ушундай бир эмелер болот экен да. Чындыгында ошол биздеги жана кошумча кошуу маданияты өтө тетир маданият дагы ошол тууган урук мамилен үзүп коет да, тыйын таба албай аралбай калат. Ошондуктан бул мен айтатын бул тууганчылык мамиле эмес бул деп. Тууганчылык мамиле ал абал сурашып, башында кыйынчылык келгенде колдон келген шарты менен жардамды берип, анан мындай колдон келген учурлар менен конокко чакырып ушундай кылып, бирок милдеттүү түрдө эле келип мынча акча беришиң керек, болбосо туугансың, болбосо тууган эмессиң дегендин өзү туура эмес деп айтат элем. Кыжаалат болбо,
boş kerek. Anan adamdar da tura çünüş kerek. Anan güz gelgende bar toygalıkka söz sözde barış kerek. Barbasa tuğan emes degen jok. Adamdı şart oğlu. Şartına karşı gerek degen demen eske tutkun geled. Şunu menen al jok al tuğançılık emes. Urmatlı bir tuğan mal jönele esep kitep. Tuğan al avalını surap turat. Mümkünçülük gelgende jardan berip turat. Koldan gelgen jardan berip turat. Birok milletti türde oşunday degen al tuğançılık emes. Aga kıçarat bol bol adayt atalım. Şındığında oşen tip kıyınçılık görüp kalgandar demen görüp belip jürüm. Urmatlı bir tuğandar. Kayradan sizler menen birgeviz. Salam aytabız. Assalamu aleykum ve rahmatullah barakatuhu dep. Uğarmandarga orun berebiz. Uğarman kulak sizde. Assalamu aleykum ajika. Aleykum assalam. Kuday sizden soğuklarınız jakşı bı? Kudayga şükür taqsırım, rahmat. Sizin eliniz duğal payma ekon atam. Rahmat taqsırım. Gün sayın sizin soğuklarınızı YouTube'dan uğup duram. Rahmat, Allah razı olsun. Rahmat. Sizden bir sorum var ile şunu sorayım digem. Aydınız. Kece men durduydu jürüp kelinçe geminen çoğu kim alıp bireyim dep açtıkam. Ben jürsük birece kelip айтты шуна силер мына биз келинчеги мен колун билегимден колун өткөрүп алып мындай жүргөнбүз да колукташып колукташып анан кийин эже келип айтты силер моунтуп жүрбөгүлө биз мындай жүрсөк болбойт мусулмандар шундай адис бар ким кайсыл жамаатка окшошсо ал ошол жамааттан деп ошон үчүн биз мусулмандар антип жүрбөшүбүз керек ошон үчүн мындай колуңарды кое берип жибергиле коюп жүргүлө деп айтты да анан кийин биздин менин максатым да мындай жанагы курсагы чыгып турганда бирөө адам көп жерде сүзүп салбасын же жыгып түшпөсүн деген максатта колунан кармап кетип атканбыз да анан кийин ал эженин сөзүн угуп алып анан кийин кичине өзүм билбей калдым да ушул кандай болду экен аялымды коргошум керекпи же мен ал кезде мындай башкаларга жаман таасир бериштен сактанышым керекпи ушуну сизден сурайын деп чыдым эле телефондон эле жооп берип койсоңуз рахмат таксырым бул маселе мындай да жаңкы ошо сиздин абалыңызды аялыңыздын колунан кармап ал эмес мындай белине сүйөп алсаңыз дагы сооп анткени курсагы чыгып турат боюнда бар деп айтып атпайсызбы ал эми жана атасынын көзүнчө апасынын көзүнчө эл көп турган жерде элдин көзүнчө колукташып эле мындай жабышып калып эле сагыныч таркап аткансып жүргөндөр бул туура эмес бирок жанагыдай жөлөп таяп эл көп жерде башка мындай бир тыгылыш болгон жерлерде жардам иретинде колукта жүргөн болсо эч кандай зыяны тийбейт мисалы үчүн кечээ биз жубайым экөөбүз самолеттен түшүп келатканда ошол тараптан мени колуктап түштү эч кандай каршылык берилген жок ал эмес Атамбаев мырза деле ошо биздин ханайым менен жанагыдай колдорун кармашып самолеттен түшүп атканын көрүп атабыз муну мен өтө нормалдуу эле кабыл алат элем анан бир жөө эле кармашат десе көчөдө деле көрүнгөн жерде кармашып анан тамак ичип атып эле кармашып олтура берген бир аз ыңгайсыз болуш керек бирок сиздин абалыңызды мен жакшы деп баалайт элем эжеке дагы билгенин айтты ага капа болбоңуз дейт элем мен рахмат ошону анан кийин сизге бир ыраазычылык айтып кетейин дегем мен өзүм тиги башка жактан келген уйгурмун да анан кийин сиздин сабактарыңызга аябай эми барганга мүмкүнчүлүк болот буюрса өзүм бияктан соода кылам анан кийин күн сайын сабактарыңызды угуп сизди бир жолуктурганга бир сиздин жаныңызга барып сиз менен бир колуңузду кармаганга бир мүмкүнчүлүк болсо деп аябай сүйүнөм рахмат сизде бир аалым болгон үчүн кыргызстанга деле аябай кызганам мен суктанам десеңиз суктанам иншалла ошон үчүн өмүрүңүз узун болсун рахмат аман болуңуз уйгур туугандарыбызга эркиндик тилеймин зулумдардын залымдыгынан бошонуп ошол өздөрүнүн мамлекетинин туусун көтөргөн күндү абдан зарыгып эстеймин кудай таалама дуа кылам кудай таалам залымдардын залымын өзүнө кайтарсын эркиндикке чыкканды кудай таалам насип кылсын амин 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 дагы бир угарманыбыз бар угарман кулак сизде ассалому алейкум уалейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху кандайсыз чубак ажы кудайга шүгүр жакшыбы рахмат аллах ыраазы болсун сизге кудайым ден соолук берсин амин ишиңерге ийгилик рахмат мындай кыргыз элине кызмат кылып жүрө бергиле рахмат чубак ажы сизде бир суроом бар эле могу мен угушум боюнча биздин кыргыз элибизде мисалы манас менен таанылабыз го манас атабыз менен анан кийин Манас атабыз жөнүндө таанылабыз деп айтып өтүп кетти кайрадан чыгат деген пикирдемин дагы бир угарманыбызды кабыл кылабыз угарман кулак сизде угарман алло саламатсызбы саламатчылык ассаламу алейкум деп айта аласызбы ассалам алейкум ассалам ва рахматуллах баракат ва рахмат сизге эки суроо боюнча кайрылып атпын эле мен биринчиси мисалы боюнча жаңы эле төрөдүк да 40 күн болду
Anne kimse geçebilir diye kırstas diyor. Namazlar mı ne konuşuyor şu oturupta? Anne günde sırada bir kovas babas neydi söyledi kim atıldı? Anne günde bir sırada da koşun neydi söyledi? Anne garasın ezmek için okudum anne. Sırtların yürüş biraz şattı da şu günde götürsen. Erkek kişi mi? Erkek bulamayan mı? Yok ayal düşünmenin. Namazlar ayal düşünmenin. Nifas boyunca törögöndön kiyin ошол 40 күн, эгерде ошол 40 күнгө чейин кан токтосо намаз окуй бересиз, эгер токтобосо 40 күндөн окуй бересиз. Кудай таалам сиздин төрөтүңүздү кабыл кылсын, анан төрөт менен алган жеңилдигиңизди, соопторуңузду Кудай таалам кабыл кылсын. Анан эми күйөөңүз ошол намаз кан бол, бирок интернеттен, телефондон башка кыз менен сүйлөшкөндүк албетте туура эмес, бирок балким ошол жанагыдай сиз ошол нифас абалында болгон учурда өзүн кармай албай кеткендир деп мен бир аёо менен мамиле кылар элем. Кандай болсо да адашкан аёо кайтып үйүн тапкан соң ага сиз мындай билмексиңге салыңыз деги эле ошентип күйөөңүздүн телефондорун чукулаган бул адептен эмес. Анткени урматтуу бир тууганым, дайыма жакшы күмөн кылыңыз. Адашуучуларыбыз бардыгыбыз пайгамбар алейхиссалам айтат: "Куллу бани адама хатта уна ва гайрул хатта ина тавабун". Адам баласынын бардыгы күнөө кылуучу, адашуучу, бирок адашуучулар ичинен жакшыраактар булар тоба кылуучулар деген. Ошондуктан күйөөңүз тоба кылат деп үмүт кылабыз. Ал эми сизге телефонду кайра чукулабаңыз деп мен мааниет берет элем. Анан Кудай таалам баракаллаху фил маухуб лакум, Кудай таалам перзентиңиздин өмүрүн узун кылсын, тилеген тилектериңиздин баардыгын кабыл кылсын. Кудайым элге, жерге, үммөткө кызмат кыла турган адал ырыс кылуу, узун өмүрлүү, артынан бир туугандар эшитип келген ак жол перзент болгону Кудайым насип кылсын, амин деп дуа кылабыз. Дагы бир суроо алабыз, балким акыркы суроолордун бири, анткени биздин убактыбыз аяктап баратат. Кулак сизде. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Шоал. Шоал сизби? Мен угуп атам. Радиоңузду басаңдатып алсаңызчы, нарактан жаңырып оркестр болот. Басаңдатыңыз, айтыңыз эми. Биз сизге бере турган суроону айтайлы да, үйүнө айтып актык эле, анан ошол кыздар көйдү ЗАГС базарда атат, ошол кандай кылсак, ЗАГС кылсак болобу же болбойбу деп. ЗАГС дегенде эмне кылат деген сөз? Кыз эмне кылат ЗАГС болгондо? Ошондо кандай болсо эми ЗАГС кылам деп атпайбы, биз ошо ала турган жерчи. Ошо ЗАГС дегенде ал эмнени талап кылып атышат деген сөз? Ак көйнөк кийип нары бери баскан дегенби? Ооба, ооба. Эгерде эл эчек кийип алып же шөкүлө кийип алып мойну башы көрүнбөстөн эркин эркектерге аралашпастан өкөңөр баса берсеңер зыян тийбейт. Анан эми жанагындай жылаңач чыгып алып анан элдин баардыгы көрүп анан жүрөт десе анда макул болбош керек. Мен мусулманча жашайм, аны мен каалабайм деп айтыңыз, анан баары жакшы болот. Башынан башталганда эле ошол шариятты бузбай үйлөнгөн жакшы да, урматтуу бир тууганым. Анан сиз кайра сүйүнүңүз, эгер ошого макул болбой аткан болсо, демек анда кийин деле проблема чыгарышы мүмкүн деп, анан башка жерден бактыңызды сынап көрүңүз деп мен сунуш берген болор элем. Дагы бир угарманды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде. Ассалам алейкум, Усас. Валейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Усас, мындай суроо бар. Мен азыр 23 жаштамын. Канча жашта ислам боюнча эң идеалдуу мындай возраст, жаш, чтобы үй бүлө куруш үчүн кайсы жаш ислам дининде идеалдуу? Анан экинчи суроом мындай эме болуса, дилемма болуса, мисалы эки кыздын ортосунда мисалы имандуусун тандаш керекпи, же иманды анча эмес, бирок аны иман жолго алып кирген жакшыраакпы, кайсынысын тандоо туура болот да? Ошол эки суроо да. Анан үчүнчү суроо ошо имандан тышкары дагы кайсыл сапаттарды тандоо керек? Биринчи, экинчи суроодон баштайынчы, эки кыздын албетте ыймандуусун тандоо керек, муну пайгамбарыбыз айткан. Андан башка критерий албетте сулуулугу, ата теги, билим илими, тарбиясы дагы сөзсүз түрдө карылат, бирок дини биринчи орунда. Анан сиз качан үйлөнгүңүз келип эле уктагыңыз келбей калганда ошондо үйлөнүү важип болот. Бул сөзсүз түрдө бул жаш деген жок, балагатка жеткенден кийин кимге кандай, кимге кандай, кимге кандай. Сизге азыр важип болуп калыптыр да, анткени эки кыздын ортосунда башыңыз катып калыптыр, демек сизге мына ушул тезирээк үйлөнүү сизге важип болуп калды деп мен айтар элем. Ошентип бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Бүгүнкү өткөн сабактардан эгерде кайсы бир сооп боло турган болсо, ниетибиз иншаалла түз. Кудай таалам ошол сооптон чоң атабызга, чоң энебизге, тай атабызга, тай энебизге жана албетте жакында өтүп кеткен сүйүктүү энебизге багышталган болду. Кудай таалам алардын баардыгынын жаткан жерин бейиштен кылсын. Ошондой эле урматтуу бир туугандар, баардыгыңыздардын убакыт бөлүп укканыңыздар үчүн Кудай таалам кулагыңыздарга дайыма жакшы сөздөрдү угузган болсун.
болсун. Энеси бар адамдар бактылуу энеңерге кызмат кылгыла, алардын абалын сурагыла. Эгерде капа кылсаң, аларды кечирип, алардан кечирим сураганды үйрөнгүлө деп айтат элем мен. Энеңерге кызмат кыл, анткени беш алар таман астында. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Thank you.